Достор, салам! Мынакей, биз азыр Эшеналы Сейитбек атындагы орто мектебинин алдында турабыз. Менин жанымда ошол Бакыян айылынын айыл башчысы Нурсейит Музурманкулович турат. Мына, бүгүн ушул машина келип, мына, бус келип, микроавтобус келип, аябай кубанып атабыз. Анан ушул боюнча, мынакей, элдин бир көйгөйү, окуучулар үчүн сонун мүмкүнчүлүк болуп атат да. Ошол боюнча сиздин оюңузду билгим келип атат. Бул келген машина биздин айыл үчүн өтө бир чоң көйгөйдү чечти деп ойлойм. Анткени Камаш айылынан ушу Бакыянын мектебине чейин, Эшеналы Сейитбек атындагы орто мектебине келиш үчүн 3,5 километрди басып келген балдарыбыз буга чейин, эртең мененки суукта, кечки караңгыда дегендей. Эми кудай кааласа, машина келип, баарыбыз сүйүнүп атабыз. Ушу машинабыз ак жолтой машина болсун, эл үчүн кызмат кылган машина болсун деп ойлоп атабыз да. Жакшылык болсун, ушу элге кызмат кыла берсин. Рахмат айтканыңыздарга. Айылда жакшы бир жаңылык менен бөлүшүп атабыз. Кут болсун, буюрса, Бакыян айылыбызга.